Ассалому алейкум, урматтуу Багас Тв Кыргызстан каналынын көрүүчүлөрү! Кутман күнүңүздөр менен! Биз Бактабат менен Ноокат жергесиндебиз. Ноокаттан Ошко карап келатканда, мынакей, жолдун боюнда коюп алып, кызыл, сары сонун алмаларды сатышат. Келиңиздер, биз ошол жерден азыр алма алып, соода кылабыз. Багбанчылык, ыргалдуу багбанчылыкты сунуштап атабыз да. Ыргалдуу багбанчылыктын алмалары момундай крупный болот, чоң чоң болот дагы. Бул себеби дегенде, мына өзү алган алманын баардыгын багып туруп, граммын дагы чоңойтот. Граммынан сырткары, анан кийин өзүнө вкусовой качествосын да бере алат дагы. А биздин мына бактардын алмалары мынандай майда болуп калат, майда, мындай болуп, кичинекей болуп калат. Ошон үчүн биз сунуштап аткан ыргалдуу багбанчылыкты жасай турган болсоңуздар, алмаларыңар жалаң чоң болот, мындай чоң и товарный вид аябай жакшы, мындай сапаттуу, сатылганда дагы жакшы сатылат. Мына ушуга аракет кылыңыздар, туугандар. Ыргалдуу багбанчылыктын жасай турган болсоңуздар, бир эле гектардан эң эле аз алганда уже 40 тонна, 30 тонна, 40 тонна алма аласыздар. Аларды териш кыйын, аларды дарылаш кыйын. А эгерде биздин сунуштап аткан алмаларды отургуза турган болсоңуздар, булардын бойлору эң өсүп кетсе 4 метр болот. Аларды териш, дарылаш, аларга сугат коюш, баардыгы жеңил. Мына алмалардын түстөрү дагы аябай жакшы чыгат. Келин, алма канчадан? 100дөн 250. Тигилер 250бү өтөдө? Бир челек 250 сом. А канча килограмм чыгат? 3 килограммдан? 250 сом. Сары алмачы? Булар 100 сом, э? Бул алмалар 100 сом. Бул жерде алты түрлүү алманын сорту бар экен: крипсон, превосход, бойко, золотой грин, семеренко. Мына ушул сорттогу алмалар. Үстүндө крипсон алмалар 250 сом, превосходдор 200 сом, бойко 250 сом, семеренко алмалар 200 сом, ылдыйда турган майдараак превосходдор, булар 150 сомдон экен. Жол бою ушундай сонун алма базарларын көрүүгө болот. Жол катар мына ушундай челекке салынган алмалар сатылат ушул жерлерде.